Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Бүгүн биз сиздер менен кайрадан экран аркылуу көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Эгерде сиз бул видеону көрүп жаткан болсоңуз, анда сизди куттуктайбыз. Себеби сиз заманбап мугалим болууну каалап, замандан артта калгыңыз келбегендиги көрүнүп турат. Учурда түрдүү электрондук лекциялар болсун, түрдүү маалыматтар, тесттер, кандай гана иш кагаздары болбосун, аларды көпчүлүк адамдар өздөрүнүн маалыматты сактоочу флеш карталарында алып жүрөт. А бирок дал ошол флеш карталар компьютерден башка компьютерге барган учурда сиздин шрифттер окулбай, айтор түшүнүксүз бир символдор пайда болуп калгандыгын көрүп эле жүрөбүз. Көпчүлүк адамдар кыргызча ө, ү, ың дал ушул тыбыштарды жазуу үчүн кыргызча Octom Times жана бир канча шрифттерден пайдаланат. А кээ бир колдонуучулар болсо О, У, Н менен гана буларды жазып коет. А бирок биздин мындай жазганыбыз таптакыр туура эмес. Ошондуктан биз Ö, Ü, ыңды жазышыбыз керек болот. Octom Times'та жазган тамгалар башка бир компьютерге барганда окулбай айтор ар кандай символдор чыгып калат. Түшүнүксүз. Аны кайрадан оңдоп чыгууга же автоматтык түрдө шрифттерди алмаштырып чыгууга туура келет. Бул ыңгайсыздыкты кантип чечебиз? Бүгүнкү сабагыбызда дал ушул суроого жооп берели. Алгач сиз өзүңүздүн компьютериңиздин төмөнкү тарабынан орун алган шрифттерге келесиз. Менде азыр орусча жана казакча шрифт бар экен. Бирок латынча, тагыраагы англис тилиндеги шрифт жок. Сиз алгач казакча шрифтти кошуп алышыңыз керек болот. Азыр менде казакча шрифт бар экен, ошондуктан мен англисче шрифтти кошоюн. Ар бир ноутбуктун программаларына ылайык настройкалар түрлүчө ачылышы мүмкүн, муну эске аласыздар. Азыр мен бул жерден кошумча бир шрифт кошушум керек. Мисалы англис тилин кошом. Англис тили учурда кошулуп атат. Англис тили кошулат. Демек, бул жерден өчүрүп салсаңыз да болот. Эми казакча шрифтти кошуп алгандан кийин сиздин тамгаларыңыз дагы алмашат. Айтайын дегенибиз, бул жакта клавиатураны көрсөтө турган болсок, Ö тамгасын бул жерден чыгарасыз сызыкчадан, Ü тамгасын 8 санын бассаңыз чыгат жана ың тамгасы 4 деген клавишаны бассаңыз чыгат. Дал ушул бир тизмеде жайгашкан ар түрдүү клавишалар Ö, Ü, ың деген символдорду берет. А бирок кээ бир учурда сызыкча, айтор, сызыкча же болбосо каша, мына ушул символдорду казакча шрифттер жаза албайт. Бул учурда сиз орусча же англисче шрифтке өтүп, символдорду жазып, кайрадан казакча шрифтке өтүп алып жаза бересиз. Мисалы, көңүл. Кыргызча шрифттен казакча шрифттин ыңгайлуулугу эмнеде? Казакча шрифтте баягындай сиз маалыматыңызды бир компьютерден экинчи бир компьютерге ташып барганыңызда эч кандай түшүнүксүз бир символдор болбойт, сизге эч кандай тоскоолдуктар жаралбайт. Айтор сиз документиңизди кандай жазган болсоңуз, дал ошондой түрдө ачып берет. Дагы да болсо, кандай суроолорго жооп алгыңыздар келет, ушул боюнча комментарийге ой пикирлерди калтырыңыздар. Албетте бул сабакты көргөндөн кийин казакча шрифтти пайдалансаңыздар, сиздерге өтө сонун мүмкүнчүлүктөрү, ыңгайлуулуктары бар. Кийинки сабактарыбыздан көрүшкөнчө сак саламат калыңыздар. Суроолоруңуздарды комментарийге калтырсаңыздар болот.